Assalamu алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу достор. Мен азыркы учурда акыркы убактагы жанагы депутаттар биринин артынан бири кетип атпайбы, байма-бай элечи, өз калоосу менен эле арыз жазып элечи. Анан ушул жерде менде бир суроо пайда болуп атат да, урматтуу Садыр Жапар Нуркожоевич, урматтуу БШКнын башчысы. Булар эмненин негизинде кетип атат, булар өзүнүн негизи? Кандай косяктары бар? Эгерде косяктар болгон болсо, мында коомчулукка чыгарып койсоңор жакшы болот эле. Биз дагы бир кичине бир билип алат эле кимдин ким экенинчи. Анан жөн эле унчукпай эле мына кетти, ол депутат кетти, бул кетти, ал кетти деп эле мындай кетирип кое атасыңар да. Силер эмне башында булар шайлоо убагында мындай косяктарын билген эмессиңерби? Билгенсиңер, билип туруп эле анан унчукпай калгансыңар. Канча арыз барган, канча видео факттар барган, канча обращениялар барган. Ошолорго карабастан унчукпай отурдуңар да, анан кийин бул жерде бир мындай бир иштерин сүйлөп бир нерсени айтып чыкса, дароо эле артыңда мындай бир иш бар. Бул боюнча сен жоопкерчиликтен тартылат. Эгерде өз каалооң менен арыз менен кетпесең деген, менимче ушундай бир сода болгондой болуп атат да. Эми буну биз да билели да кимдин ким экенинчи. Ошого бир коомчулукка чыгарып коюңуздар. Алар жөн эле кете бербейт да. Аларга элдер добушун берди. Мен бул жерде депутаттарга жан тартып аткан жерим жок. Алар туура эле алар акча менен подкуп менен келсе келгендир, башка болгондур. Но ошолун кеткендин мындай бир негизин мындай чагылдырып коюңуздар, көрсөтүп коюңуздар ачыкка. Элдер билсин кимди шайлаганын. Анан менимче мындай баягы көлөкөнүн артында оюн жакшы оюн эмес да булчу. Келиңиздер мындай картаны ачык эле жайыңыздар, көрөлү. Кимдин границасынан ким өтүп кетти, кандай болгон, эмне болгон, ким туура эмес сүйлөдү, туура сүйлөгөн болсо, анын эмне негизинде туура сүйлөдү. Ошого нерсе мындай бир картаны ачып койсоңуздар, ошону бир коомчулук көрсө жакшы болот эле да. Эгерде чындап ушундай бир косяктар болгон болсо, аларды жоопкерчилигин караңыздар, жоопкерчилигин тартыңыздар, жөн эле кое берип койбоңуздар аларды. Жөн эле кете бербеш керек да алар. Мурун жогорку кеңешке барганда бизнесин сакташ үчүн барыш эле да. Азыркылар бизнесин сакташ үчүн кайра жогорку кеңештен кетип атат да. Мен ушундай бир ойдо калдым да. Сиздин оюңуз кандай бул боюнча? Комментарий жазып коюңуз. Assalamu alaikum Kırgız elim. Sizlerden жардам сурап кайрылып жатабыз. 3 баланын энесимин. Оğlum Umar 6 жашта, врожденный паралич, ДЦП 4 степенде. Жалгыз боюн эмин. 3 баламды Алланын жардамы менен өзүм чоңойтуп келейтамын. Оруган балам менен жашоо аябай караңгы болуп кетет. Балам тырышып оруса жан дүйнөм. Менин денем тырышкандай кыйналамын. Суранамын Кыргыз элим. Балама 5 сом 10 сом болсо да жардам бериңиздер, жок дегенде meni görse apa dep meni tanısa dep ümitlenirim. Canı orubay yaşaganга себепчи болуңуздар суранам. Балдарыңыздар орубасын. Улуу Рамазан айында дуаңыздар кабыл болсун. Умар каттуу орун менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга орну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Жашоонун кызыгы, көчө эле сен канча адамдардын тагдырын чечип колуңда бийлик бар да. Бүгүн бийлик жокто. Не то что жөнөкөй адам андай проблемалар жок го. Сен жөнөкөй адамдан да жамансың да. И залакасы не только өзүңө тийип атат да. Тууган, туушкан, дос канча миңдеген кишиге залакаң тиет да. Ошондон колуңда бийлик бар да. Тынч көөдөндү ылдый басып жүрсөң өзүңө жакшы. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Акыркы күндөрдүн видеолорун көрүп берип вообще түңүлүп калдым да. Бирөөңөр дагы баягы эл деп сүйлөбөй эле койгула да эмечи. 99% депутат болобуз, анан бийликке келебиз дегендер баарыңар просто байып істей эле келет экенсиңер да. Ошолорго ишенген
ел сіздер кимсіңер, өзіңер бағамдауға да вообще түңілдім. Ошолорго ишенген эл өзүңөрдү эле баамдабалга өзүңөрчү. Эл деп сүйлөп, эл үчүн кылып атабыз деп эле айтпай эле койгула да. Бүт эле бийликке жутунуп аткандар, байлыкка эле жутунуп атасыңар да. Силер уже эме деп кой, жана априори да, уже эме алдын ала эле уже баягы урдайбыз деген ниетиңер бар окшойт да. Бирок это вечно не будет. Бийлик силерге баягы кормушка эмес да, вечно это не будет. Канча мисалдарды көрүп атасыңар жашоодончу, бирок ал нерсе үйрөтпөйт экен да. Это вечно не будет.